Жаным, сага эмне болду? Сага эмне болду? Эчтеке. Сага эмне болду? Каякта жүрөсүң? Башы жок, ойлонбойсуң. 2 ай болуп калды. 2 айдан бери каякта жүрөсүң? Каякта Жок, жүрөсүң? Балдарды багайын деп жүрбөймүн. Кыйратып баккандырсың. Адатынча эки бетиңе 2 сомдон 4 сом коюп, кароолчу итиндей ушудуң деп кирип келдиң да дагы. Кудайга шүгүр, болуп атпайбы. Мына, жакшынакай үй салып атабыз. Кана үй? Үй салып Ушу атпайбы. Заңгыраган үйүңдүн алдында заңкайып жатып өлүп калгылай. Башың үзүлүп, остановкада калып калгыч. Бирдемеси эле насибинче болот, насибиңди носкиңдин түбүнө катып алып болуп. Эмне жалтырайсың? Эй, мен ойлобосом, балдарың ойлоп калбайсың жок дегенде, э? Ана, ошо мен балдарымды сагындым, жаным. Балдарым гана, Айдана, Мээрим. Жок балдарым. Үйдө ун калбай калганда бирден мешогун алмаштырды. Тим эле менин балдарым гана деп эле, сенин балдарың беле? Менин балдарым.